Дары дармек жөнүндө айтып атпайсызбы. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, биздин өлкөбүздө башка өлкөлөргө караганда ошо БАДы деп коебузбу, биоактивные добавки деп, аябай чоң, кандай десек, сетевой маркетинг дейбизби же болбосо аябай жакшы бир жарнама беришип, жакшы реклама беришип, мындай биздин жарандардын арасында аябай чоң популярдуу нерсе болуп атат да. Ушуга сиздин көз карашыңыз кандай? Мен врач катары дайыма каршы болуп келгем. Бирок БАД менен азыркы кезде жеке менчик фармкомпаниялар, жеке менчик өндүрүштөр заниматься этип, ал дагы бизнеске айланып, акча табыш үчүн ар кандай да барып атышат да. Ошон үчүн биз аларды, биз дагы текшерип атабыз, кээ бирлерин текшерип, кээ бирлерин жаап атабыз. Аны дагы сиз өзүңүз жакшы билесиз. Бирок полностью токтотушка биздин саламаттык сактоо министерствонун өзүнүн кудурети жетпейт. Алымкадыр Саидинович, вы как министр здравоохранения, вы как лицо, которое в первую очередь должен быть заинтересованы, как говорится, здоровьем нации Кыргызской Республики, да? Я вот думаю, надо этот вопрос поднимать. Почему? Потому что дегенде сиз өзүңүз көзөмөлгө алып, сиз контролго албасаңыз, анда өзү айтып атпайсызбы, азыр сиз айткандай, ушу бул жеке бизнес болобу, кандайдыр бир акча тапкандын эми максаты болуп калды да. Бирок ошол эле учурда это наносит огромный вот, скажем, ущерб здоровью нашей нации. Почему? Потому что, вот правильно сейчас Айсулу Турусбековна тоже сказала, принимаем всякие витамины, да, биоактивные добавки, но при этом они, возможно, они где-то у себя в лаборатории в своей стране изучены и получили какие-то сертификации, но у нашей стране они не проходили, и они, вот, мне кажется, завозятся даже, можно сказать, вот как нелегально, да. И тем самым получается, вот родитель хочет, с одной стороны, как бы с благими намерениями дает своему ребенку пить эти лекарства, а с другой стороны, мы сами же как бы своими руками же губим своих же детей. Это вот наше поколение, это новое поколение, это наша нация подрастающая. Ну, көзөмөлгө алыш керекпи деп ойлойм да. Туура айтасыз, мен да сиздин мнениеңизге кошулам.